министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары укмкнын төрагасы камчыбек ташиев алгач улуттук коопсуздук куралдуу күчтөрдү күчтөндүрүү жана мобилизациялык даярдык жаатындагы жасалып жаткан иштер тууралуу айтып берди тармакка өзгөчө көңүл бурулуп курал жарактар аскердик техникалар масштабдуу жаңыланууда эки жарым жыл аралыгында эле тармакка жүз жыйырма миллиард сом бөлүнгөн укмк төрагасы мамлекеттин бюджетине беш колун батырган атка минерлерге эч кандай аео болбой турганын жана да чаралар катаал экенин эскертти мамлекеттик қызматта іштеп тұрып, коррупцияға, коррупцияға айланған, коррупцияға байланышқан, қайсыл бір іштер жасай турган болсоңуздар бардыңыздар катаал шараларға туш болосуздар Мұрдағыдай, тааныш тамыр жердешчилик тууганчылык деген жоқ. Бір эле мисалды айтып кетейін, мына кечээ эле отырған жаратылышты коргоо болгон кутманова деген эжекебиз бар Есіңіздерді болса керек, ошыл жерді жаратылышты қорғу фонды болуын бюджеттен емес, құм төрдіңін. Жылына пашты 4 миллион долларды ақча бөлініп тұрған. Ақырқы екі жарым жылда 1 миллиард сомын тегерден ақша бөлінген. 110-дон ашық проектілер іштетілген. Бір дағын проекттен эффект жоқ бүгін күнді. Миллиард сом ақча жоқ. Жылаң баласын қыз сиңдисин тууган уругун ұрығын, мурунку кейінгі туғандарын бардығын аралаштырып алган деги саяси коррупцияның коррупциянын демонтажы башталғанын министрлер кабинетінің төрағасы президенттің администрациясының жетекшісі Ақылбек жапаров та белгіледі айрым тармақтардағы туура жүрүштөр мурда сол чөнтөктөргө кетип тұрған акчанын нугун бюджетти көздөй бурган биз унаа мамлекет компаниясын министерство внутренних делга бердик ошо бергенден бери иреттелип кары баары ордуна процесстердин баары коюла баштады ачык айкындуулук пайда болду мына унаа мамлекеттик мекемеси былтыр бюджетке 509 жүз тогуз миллион төрт жүз сексен миң сом эле киреше түшүрсө жыйымдарды салык эмес быйыл үч эсе жогорулап жатат бул миллиард 581 сом түшөт деп ошондой эле өлкөдөгү кылмыштуу топтор толугу менен жоюла турганы белгиленди тынч жашай албагандарга укмкнын төрагасы эскертүү да берди уюшкан кылмыштуу топтор толугу менен жоюлат эгер мына менин азыр ушул жерде сүйлөп атканым бир эле жөнөкөй жарандар эмес ошол опглар бандиттер уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү дагы угуп отурса керек дагы бир жолу эскертемин бүгүнкү биздин алдыбызга урматтуу президентибиздин койгон негизги тапшырмасы кыргызстанда эч кандай уюшкан кылмыштуу топ болбойт уюштуган кылмыштуу топтун жетекчилери кыргызстанда тынч жашай албайсыңарбы кыргызстандан чыгып кеткиле эгер кыргызстандан чыкпаган уюшкан кылмыштуу топтун жетекчиси болсо жазаланат эркиндикте жүрбөйт муну мен жоопкерчиликтүү түрдө айта аламын ушундай эле эскертүү органдарды башкарып отырған жетекчилерге да берілді. Біз көп иштешибиз керек мен деп креслодо отуруп алып эле ал жақа бер жақа машина менен кайкаңдап же көлгө барып же эл алып мен де демалам алам дегенди керек Ертемінен мен саат бештен бери жумуштамын министрлер саат сегиз жарым тогузда жумуш башталат деп келесиңер андай болбош керек Министрлердің бардығы саат 6-дан баштап жумушта болушуңар керек эртең менен бир министр көлдө шорток кийип кактанып жатканыңарды көрбөйүн мен бул боюнча өзүм дагы чоң чара көрөм дем алгыла үйүңөрдө дем алгыла иштегиле келдиңерби министр болуп иштегиле отпуска деген бизде болбойт ошондой эле камчыбек ташиев транспорт министри тилек ош баткен раззаков трассасынын он беш чакырым тилкесин оңдоп түзөө иштери өз убагында аткарылышы керектигин эскертти транспорт министрлигинде көп жумуштар жүргүзүлүп жатат ноокат жолуну билесиз э биринчи сентябрга чейин бүтүш керек ноокат жолу биринчи сентябрга чейин бүтпөй турган болсо бир ай он эки күн убактыңыз калды отуз биринчи августка чейин биринчи сентябрда арыз жазасыз билесиз э ә, көп сүйлөшкөнбүз жыйындын жүрүшүндө бир да ишкер жөндөн жөн текшерүүгө же кандайдыр бир кысымга алынбашы керектиги айтылды эркин иштөөгө баардык шарттар түзүлөт деди камчыбек ташиев акмарал сабатар азамат жапаков ала тоо жыйырма төрт